Мынау Жигулини көрүп турасыздарбы? 06 экен, бирок Тройканын мотору? Эмеси, мотору БМВныкы. Тройканыкы же берки 525тики, 34түкү? 2.5, 34түкү. 34түкү турат, а? Коробка да ошонуку. Мынакей. Цена договорной дейт, баасы. Азыр элдер ороп турат. Бул Ламборджини эшиги го дейм, мынау, да? Ооба. Ичине кантип батат эми муну? Келиңизчи, көрөлүчү ичини. Ээси ким? Салам алейкум. Старт стоп менен жүрөт экен машина, э? А, эшикти баспаш керек. Так, механика. Коробка дагы БМВныкыбы? Ооба. Король трасса. Король трасса. Канчага чыгат эми? Мынау эмелер, жандырыңызчы приборлорду. 300, 300. Слепой панель дейт да. Слепой панель, да? Бир от алдырбайсызбы? Эмелер бар, прямотоктору. Мынакей. Эл ороп турат азыр бул жерде. Ох, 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 ох. Жаш балдар ооруйт го буну көрсө, ооруйт. Э, газдан бериңизчи, газдан. Эл ороп турат базарда. БМВнын мотору экен. Э, баасын канча деп атасыз? Баасыны 400 канча беришти? Сырты матовый экен, а, мындай, э? 360 берип атат. 360 берип атат, э? Сырты эле Жигули болбосо, ичип полный БМВ деңиз. Дөңгөлөктөн бери. Дрифт кылабы? Дрифт кылабы? Кылат. Кылат, э? Жакшы.